Ташиев кыйшалаңдай эле айтайынчы, камалыш керек. Мына бизди төңкөрүш кылат деп бизге окшогон активисттерди канча каматты. Ошо бийликти күч менен басып алууга аракет кылып Токтогул районунда өзүнүн досторун алып келбедиби? Кундуз Сулайманов, Болот Борбиев деп. Аны ким тана алат? Мен баарын ачык айтам. Мына Камчыбек Ташиевдин эң жакын досу Болот Борбиевди колдоп чык деди. Жоо, мен күрөшөм өзүм. Десем, жок, сени баары өткөрбөйт деп алдын ала айтышты. Эмне деген шайлоо десем, шайлоо жок, ушундай деди. Анда мен президентке барам дедим. Президентке барсаң камаласың деди. Сен азыр и так эркиндикте жарым бутуң эле жүрөт, жарым бутуң түрмөдө, камаласың деди. Мен ошондо түшүндүм. Экиге бөлүнүп, бийликти күч менен басып алууга аракеттер болуп атканынчы. Бирок чындыкты айта алган жокмун. Кантип айтасың? Зөөкүрчө элдин баарын, баш көтөрүн баарын башын жарып атса, кыргыздын келечегинде ушуну талкалашабы, баскынчылык кылып, кантип ушу Кыргызстанды түптөйт деп мен өтө жалат болуп жүрдүм. Эмне үчүн камалбаш керек? Биз азыр пробацияда жүрөбүз мына, кыйналып. Албозо кылтыйып, башын чыгарып алып, элге кайрылмыш бол. Ошо элди өзү тоноду го. Ошо мен деген активисттердин баарын өзү камады го. Өзү айтпады эле. Коррупция менен не дай бог кармалсаңар, баарыңар камаласыңар деп өзү кармалып атпайбы? Өзүнүн бир туугандары айлана чөйрөсү миллионер болбоду эмне керек дагы? Баласы болсо жол ачып атат, өзү болсо тиги нефтин кайра ташып атат. Кайра аргасы жерге мынакей мен ачып атам, мен мынтип атам деп эле. Каякта ада акча? Калыс болбойлу. Президент дагы ушунчасына баарына чыдады. Азыр болсо мынакей азыр мамлекеттин бүтүндүүлүгүнө сокку кылып, коркутуп үркүтүп, экиге бөлөм деп атат. Мен Токтогул районунда бөлдүрбөйм, чын айтайын. Мына Болот Борбиевди узурпация кылып алып келген командасы менен. Кундуз болсо камалды, көрдүңүздөр, менин чындыгым кандай чыгып атат. Бизди даярдап эле сындырбадыбы баардыгыбызды? Ошо шайлоолорду даярдап, президенттикти жанагынтип импичмент менен же башка жолдор менен баарына даярданышпадыбы? Ошон үчүн камалыш керек. Өзүнүн жазасын алыш керек. Узурпатордук го тандайларды. Кызматын кыянаттык менен пайдаланды. Туура беренелер коюлду. Анан кийин элди экиге бөлөм деп токтотуш керек. Азыр бийлик жашынакай ишин кыла берсин өзүнүн. Өнүктүрө берсин. Анан монтип саясий ар кандай боек кылып, коомду экиге бөлүп жарып, ушуга даярданышканда баардыгы эле былчылдатып мен кылып атам, мен мынтип атам деп каякта бюджеттин акчасы анын баардыгы, элдин акчасы. Токтотуш керек андайдын баардыгын. Камалсын. Мен кыйшалаңдап эле айтам, камалсын.